айрым жерлерде ушул жаңы курулган бир беш жыл алты жыл боло элек мектептер эле кайрадан жарылып кайрадан баягы жасап кеткен ремонт иштери кайрадан ремонтко муктаж болуп калган мектептер абдан көп экен да анан булардын бүткөрүлүп аткан мектептердин сапатын ким карайт дагы анан бул кандай негизде кантип ошондой болуп калганын түшүндүрүп бересизби бул койгон маселеңиз аябай туура маселе бүгүнкү күндөгү биздин дагы ошол бірден бір негізгі койгон талаптарымыздың бірі сапат маселесине дагы аябай катуу көңүл бурудабыз сапат мәселесінен кім тексеріш керек сапат маселесин биринчи мынакей долбоордун автору бул автордук көзөмөл деп айтылады демек ал долбордың толыққанды кандуу ишке ашырылышы долбордан долбоордун кыйшаюусуз бойынша боюнча автордук көзөмөлгө андан сырткары буйрутмачынын көзөмөлү техникалык көзөмөл деп айтылат алар биздин сотрудниктер болуп эстелет кызматкерлер алар техникалык көзөмөлдөр толук бул буйртмачынын көзөмөлүнөн өтө турган адис андан сырткары мамлекеттик курулуш көзөмөлү бар экотехтин да катышы барбы бул жерде мурдагы ал экотех инспекцияда жалпы текшерүүчүлөрдүн топтому болуп турган азыр экотехинспекция жоюлганына байланышту ошол функциясы кайра бирок жоопкерчилик баары бир сиздерде да э жо жоопкерчилик негизинен бизде жалпы жоопкерчилик баарында ушул көзөмөлдү жасагандын баарында турат